шорты менен намаз окууга, менин түсүмдөгү шорты тизеге жетпейтин шортылар бар. Биз бала кезимизде шорты деген кезде биз тизеге жетпейтин, ол менен намаз окууга болмайт. Бирок азыркы бирөөлөр бир жаштарыбыздын жаз айларында көрөтүн бир жаңагы шорты деп кийип жүргөндөр бар. Олда да кээ бирөөлөрүн байкам әүрөт жерлерин намазга еңкейгенде, сәждеге барганда әүрөт жерлер ашылат, ол намаз бузулат. Сондуктан әүрөт жерим еркек адамды билесиздер, еркек адамга кындык менен тизенин бир карыш төмөн болуу керек. Сол үчүн бунун шорты деп ой менен намаз окууга болмайт, дарыяда намаз бузулат.